ediyordu. Jalalabad oblusunun aymagында интеллектуалдык оюндардын алдыңкы сабында турган шахмат оюнуна кызыккандар жүздөп саналат. Алардын катарында түрдүү кесипти аркалаган ынтызарлар бар. Андайлардын катарын Жалалабад облустук ардагерлер кеңешинин төрагасы, юстициянын генерал-майору Эрмамат Кожахматов толуктайт. Шахматты акылдын гимнастикасы деп айтып коёт. Ошол гимнастика мен немеде көрдүм да баягы судейский иштерде жүрдүм, баягы логика, ой жүгүртүү абдан жогору болот да. Себеби шахматты ошондой ойлойсуң да. Пландарын баарын түзүп, профессия судья болгондон кийин дагы баягы бул сөз туура айтып атабы, жок, бул кайсы жери жалган анализдеп баягындай. Ошо судьянын иши менен шахматчынын иши бир окшош да. Шахматка кызыкканым себеби ошол жаштайымдан ошо бир шашка ойноп мектептерде окуучулар арасында, класстар арасында, мектептер арасында дегендей ушуларга катышып жүргөнбүз да. Каарманыбыз облустун борборунда шахмат оюнуна кызыккан ышкыбоздор көптүгүнө карабастан шахмат оюну ойнолуучу жайдын жоктугун баса белгиледи. Азыраак эле участка керек, 200 сотко эле. Ошол жерге шахмат федерациясы өзү демилгеси менен спонсорлорду таап туруп имарат куруп алалы деп атат да. Анан ошону өткөндө мэрге түшүндүрүп айтсам ал киши түшүндү. Караштырып берели деп калды. Эми караштырып берет деген ойдобуз. Жакшы үмүттөбүз. Эгер болуп калса, Кудай буйруса биздин областтык борбордо ушу шахмат клубун кызыктарды турган бир жакшы шахматный эме клуб ачылып калат. Жалалабад облусу өз алдынча түптөлгөндөн кийин облустук шахмат федерациясы негизделип, учурда өз алдынча иш алып барат. Бул аралыктардагы Дубандын шахматчыларынын жогорку ийгилиги Кыргызстандын спартакиадасында жалпы командалык эсепте байгелүү 3-чү орунду жеңип алгандыгы болду. Баарыңыздарды бүгүнкү эл аралык шахмат күнү менен куттуктайм. Биздин шахмат федерацияны биринчиден бул эле ошо Каипов Абдулаз деген киши бар эле, ошол киши түптөп неме кылып кеткен. Ал киши өтүп кеткенден кийин мына жакында федерация кайра башынан түзүлүп КШСы болуп, КШСга биз мүчө болуп, азыр Саидалиев Акмал Фархадович деген жигит башкарып атат азыр. Жалалабад облустук шахмат федерациясынын жетекчилиги шахматчылардын чеберчилигин артыруу максатында кезеги менен атайын адистерди чакырып турушат. Өзбекстандан келген бир международный мастер менен договор түздүм. Түзүп, Кудай кааласа, 23-үндө июлунда сеанс өткөзө турган болду, сеанс өткөзөт. Белгилеп кетчү жагдай, бүткүл дүйнөлүк шахмат федерациясы ФИДЕ 1924 жылы негизделсе, ал эми 1966 жылдын 20 июль күнү эл аралык шахмат күнү катары аалам алкагында белгиленет. Мамат Кадыр Маматалиев, Бектур Иманалиев, Жалалабад шаары.